Okay, what's up everyone? How you all doing? Today we're talking about something that we already know. Салыштырма, бүгүн биз өз билген бир нерсе жөнүндө сөз кылабыз. So we're just going to review present continuous and present simple. But we're going to do it like we're going to mix present continuous and present simple. Биз бүгүн ошол continuous менен simple'ды аралаштырып көрөбүз. Let's first begin with what is present continuous, да? Биринчиден present continuous эмне, present simple эмне? Аны билебиз да. Мисалы үчүн азыр болуп аткан кыймыл аракет жана негизи болгон кыймыл аракет. Мисалы үчүн мына Jack. What is Jack doing? Азыр Jack эмне кылып жатат? Jack is watching television. Ал телевизор көрүп отурат. То есть бул формуласына байкайбыз. Jack is watching television. Аны билебиз, өткөнбүз. He is not playing the guitar. He's not playing the guitar. Ал гитараны ойноп жаткан жок азыр, да? But Jack has a guitar. Бирок Jack'тин гитарасы бар. He often plays it and he plays very well. Ал ойноп турат жана аябай сонун ойнойт. Аябай жакшы ойнойт. Ошондуктан Jack plays the guitar, but he's not playing guitar now. Jack plays the guitar, but he's not playing the guitar now. Jack гитара ойнойт, бирок азыр ойноп жаткан жок. Okay, this is very, very important. So, биякта формуласы. Is he playing the guitar? То есть суроо, азыр ойноп жатабы? No, he isn't. Жок, азыр ойноп жаткан жок. Does he play the guitar? Негизи гитараны ойнойбу? Yes, he does. Ооба, ойнойт. Негизи ойнойт. То есть, okay, that's present simple. Alright. Alright, some more examples. Дагы бир-эки мисалдар. I'm doing, азыр кылып атам. I do, негизи кылып атам. I'm doing, I do. So, please be quiet, I'm working. Тынчсаңла, мен иштеп жатам. Tom is having a shower at the moment. Азыр Том душта. То есть, азыр душ алып атат. Take an umbrella with you, it's raining. Зонтиң алып ал, жамгыр жаап атат. You can turn off the television, I'm not watching it. Телевизорду өчүп койсоң болот, мен көрүп аткан жокмун. Why are you under the table? What are you doing? Столдун астында неге столдун астындасың? Не кылып атасың? Дош бул баары азыр болуп атат, мына. Now, right now. Бирок I do. Негизи кылам, I work every day from 9 to 5:30. Күнүң мен 9-дан 5:30 иштейм. Tom has a shower every morning. Том күнүң эртең менен душка түшөт. It rains a lot in winter. Кышында аябай көп жамгыр жаайт. I don't watch television very often. Мен телевизор көп көрбөйм. What do you usually do at the weekend? Выходной күндөрү эмне кыласың? Okay, so these are more examples.